Урматтуу Октябрь районунун шайлоочулары, мен сизге чоң ыраазычылыкты айтат элем. Мына шайлоо бүттү. Расмий жыйынтыктар чыгып баштады. Биз чогуу жеңишке жеттик. Бирок жеңиш бул майрам эмес. Жеңиш бул чоң жоопкерчилик. Мен силерге өтө ыраазымын. Убакты тауып, шайлоо участкага барып, добушту берип, мага ишенип, ошон үчүн мен өтө ыраазымын. Бирок эми бизде жалпысынан көп көйгөйлөр бар. Аны биз чечиш керекпиз. Келгиле, биргеликте биригип, чогуу ушул көйгөйлөрдү чечейли. Баарына каршы берген, башка талапкерлерге, добушту бергендерге мен кайгырат элем. Чогуу биригейли, көйгөйлөрдү чечейли. Мен дайыма байланышта болом.